Жок да. Ушул машинадан кийин. 400. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Буюрса, Анвар экөөбүзгө Селтос ойнойбуз. 2020, 1.6 бензин же 1.4 беле? 1.6. 1.6 бензин. Бензиндер өтө редко, булардын дизели аябай көп. Бензинди канча болду, Анварка, депозит которгонуңузга? Бир жумадан өттү го дейм. Бир жумадан өттү, э, бир жума болуп калды. Карап, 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 аукциондон бүгүн чыгып калган экен, как раз ак цвет да. Азыр ушул машинеден кийин Будан дагы бар. А, дагы бирөө барбы? Аукцион болуп атат. Буюрса, каерде элеңиз, Анвар аке? Сургутта. Сургут, Сургут шаарында эме, Иркутскийби? Иркутский, Сургут? Нет, Ханты Мансийский автономный. А. Мынакей, полный мына жерде Карфакстары турат. Салон там цвети сонун экен, необычный экен. Жеңелерибизге алып бериңиздер, туугандар, момундай машинеден. 26 200 000. 1.6 гибрид экен да бул. А могу Соренто ошондой экен. 1.6 хайбрид. Чынында го. Эки бир. Жаман баскылап атат. 26 800 000, 26 900 000, 27 миллион. Уже чыгып калды бул. 27 150 000, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600. Экөө эле талашып атат могуну. 650, 700, 750, 800. Пробеги канча экен? 140 000, 21. Опа, 27 800 000гө сатылды. Chevrolet Trax. Азыр ушундан кийин бул тез эле бүтөт бул. 6 400 000 кетти сразу эле. Кетти мынакей Селтос. Бисмилла. Биз 12 600 000гө чейин көрөбүз. Так. Пробеги аз болчу, 77 000 болгону. Жаман баскылап атат, э. Могу кызыл, туугандар, могу кызыл. Баягы буга катышкан, муну ойногон адам көп дегенди билдирет. 13 миллионго чейин басып кое бериң. 13 миллион, 13 100 000, 150, 200, 250. До конца көргөзүп коелу, туугандар. Биз 14,5га чейин максимум расчет алганбыз. Кыргызстанга доставка, растаможкалары менен. Азыр биз болжолдогон баанан өтүп кетти. Анвар аке, өтүп кетти биз койгон баадан. Ошол эле көтөрүлүп кетти. Азыр до конца көрүп коюң, примерно бааларына өзүбүз үчүн билип коелу. 14 900 000, ого, 15 миллион, 15 миллион, муну пытыратып эле басып атат. Бул пробеги азды, туугандар, муну каристер өздөрү дагы ойнойт да. 77 000 болгону. 16, Эки эсе кымбаттады машина. 15 900 000. 16 миллион, э. Азыр сразу сиздерге курс менен көргөзөбүз канчага кеткенин. 16 200 000 кетти. 250, 300 кетти. Опа, 16 300 000. Так, 16, 16 300 000 болгондо бүгүнкү курс 12 255 долларга кетти. Өзү эле. Машина өзү эле. Бул Кыргызстанга доставка, растаможкасы менен бул 16га чыгып бармак. 16,5, даже 17ге чейин чыгып бармак. Аке, буйрук экен. Карайбыз дагы. Хорошо, макул. Окей, макул, мейлиңиз, мейлиңиз, аха. Так, туугандар, көрдүңүздөр. Бар жогун акебизге көргөзүп бердик. Анан эми буйрук, биз 12 610 000га чейин ойномок элек. Бул жерде дагы депозит которгондор бар, алардын баарына көңүлүбүзгө жаккан машинени предлагать этебиз, көргөзөбүз, чалабыз өзүбүз. Депозит которгондорду биз өзүбүз чалып, тынчын алабыз. Анан эгерде акчаңыздар дайын болсо, буюрса, бул номерлер байланышта: 81 84 мен өзүмдө, 16 49 бул Талха Шейхте. Анан Эмилдики мынакей, 01 98. Ошол Бишкек шаары, Жумабек 9дабыз, келе бересиздер. Буюрса, сиздер дагы ушул жерде отуруп турасыздар, чай, кофе сиздер үчүн. Экранды карап, бул жакта болуп аткан аукционду дагы баскылап атасызбы? Давай, как? Делай. Даяр машинелер бар, туугандар, даяр машинелер бар. Чала бересиздер, жаза бересиздер, келип көрсөңүздөр болот. Могу жактан полный Карфакстарга чейин көргөзөбүз. Аукциондун эң жакшы жери — машиненин Карфаксын көрсө болот.